Ноокат районунда ата-энеси арак ичип 4 бала кароосуз калды. Үй бүлөдө балдардын ата-энеси ичкиликке берилип кеткендиктен кызы менен жээни үйүнөн чыгып кетүүгө аргасыз болушкан. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 6 айлык коллегиялык жыйынында социалдык бөлүмүнүн баш кадиси Анара Усенова билдирген. Ал эми Ноокат райондук социалдык өнүгүү башкармалыгы ата-эненин жана балдардын жашоо абалы жакшы экенин, балдардын атасы айына 30 миңден табаарын билдиришти. Райондук социалдык өнүгүү башкармалыгынын үй бүлөнү жана балдарды коргоо бөлүмүнүн жетектөөчү адиси Мээрим Муразалиева балдарга укуктук жардам берилгенин айтты. Постоянно эле учетубузда турат. Кызы ошо интернатка жайгаштырганбыз. 3 ай сайын по мере возможности тез эле кабар алып турабыз. Өзү на днях эле барып келгенбиз. 2 күн болуп калды. Кабарыбыз бар. Жакшы, азыр үй бүлө жакшы жашап атышат. Административный штраф боюнча КДДга үй бүлөнү койгонубузда ошо атасы кичине ичкилигин азайтып, жакшы иштеп эме болуп калыптыр. Ата-энелик укуктарын, милдеттерин аткарып баштаптыр да. Үй бүлөсүнө жакшы кам көрүп баштаптыр. Биздин тарабыбыздан көбүнчө укуктук жардамдар берилди. Ушу кыздардын бирөөсүндө документи жок, ушул малга чейин окууга тартылбай жүргөн кызы бар экен эле, ошого тууган тууралуу күбөлүк алып бердик. Ошо соттун чечими аркылуу аны окууга тартканга өзүбүз көмөктөшүп окууга тартты. Өзүнүн деңгээлине жараша 5-класска тартылды. Бир дагы окууга барган эмес. Константин Дементьев жубайы Ирина менен 17 жылдан бери чогуу жашашат. Найман айыл өкмөтүндөгү үйүн сатып ийгенден бери Мирмахмутов айыл өкмөтүнө убактылуу каттоого алынып, ижарада турушат. Үй бүлөнүн 16 жаштагы Алена аттуу кызы менен багып алган 12 жаштагы Вероника аттуу кыздары Кадамжай районуна караштуу Үч Коргон интернатында болсо, 14 жаштагы баласы менен 3 жаштагы кызын өздөрү тарбиялап жатышат. Она не приезжала тоже, куда-то они уезжали. В Бишкек уезжали, какой-то у них тендер или что там Тендер они выиграли, 12 выиграла. человек туда ездили. Она с дипломом закончила. Не с красным этот, как на 9 класс закончил. Где там же в интернате только до 9, до 11 нету. Она с этим, с грамотой или что-то, грамоту получила. Потом какой-то тендер выиграла, и в Бишкек на месяц улетали. Ну, они сказали вроде бы, они что ли? Оттуда же, от интерната говорили, что ли. Я еще знаю. Вроде бы. Я вчера спросила, сказали, что бесплатно. Я сказала, что там платить надо что-то. Они сказали, нет, все бесплатно будет. Конечно, смотрю. Как не помочь, если учиться ребенок хочет? Ее не поймешь, она то сперва в Козылке хотела учиться, на повара. Сперва до этого, когда здесь в Крупской училась, хотела хирургом стать. Сама кровь увидит и сразу убегает. Не знаю, не говорит. Мы уже не общались, уже неделю. Мне телефон кто-то украл, я не знаю, на Сейчас с разных звонит. То у этой Казимовной возьмет, то там этот есть там у них. по физкультуре вот этот. У него то от подружки позвонит. И когда звонит, пап на этот номер не звони. Я не знаю, куда звонить самому. Он вечером приезжает. Ну, часов в 7, как рабочий день, базар заканчивается. Там кушает и приносит домой. Он там один дядька, инвалид, 14. Бул үй бүлө Мирмахмутов айыл өкмөтүнө көчүп келгенине 2 жума болгон. Жакын кошунасы Эмилжан Шакиржанов эч кандай изучууну байкай электигин айтты. Bitta porter kelishdi, jumishga olib ketadishga. Boshqa hech bir problema yo'q bularda. Normal yashaydi. İçken ko'rgani yo'q. Aslında mashina kelmaydi. Yig'laganlar jonimdan uradi. Yig'lasa bundan uraman. Ata nevaralar. Mana yashashadi endi. Bir mahalladan ham bir gap chiqqan yo'q-da, bu to'polon qilsa aytadi-da unisi. Ashta. Bizim endi mahallada cho'ng'i buzmiz demaydi endi. Aytadi-da, "Ey Shakir aka, mana ichyap to'polon qilyapti." Jistirvaysizmi aytadi-da. Unda bo'lgan yo'q. Баткен облусунун Үч Коргон айыл өкмөтүндөгү Үч Коргон жетим жана кароосуз балдар үйүнүн директору Зарлык Абдрахмановдун айтымында багып алынган Вероника Ланд соттун чечими менен жетим балдар үйүнө өткөрүлүп берилген. Бизде өзүңүздөр белгилүү Баткен облусу боюнча Үч Коргон балдар үйү Түштүк регионунда Баткен облусу боюнча Үч Коргон балдар үйү 22-жылы негизделген.
жетим жана кароосуз калган балдар секилип билим берүү министрлигине карайбыз. Республикалык бюджеттен каржыланат. Бизге Дементьева Алена октябрында келген 17-жылы. Азыркы сиздерге белгилүү жаңы 12-жылы балдар кодекси Кыргыз Республикасынын балдар кодекси боюнча 6 айлык кароосуз калган балдар баштап 6 айлык мөөнөткө 37-ci берилме менен Аленабизге берген. Өзүңүздөр билгендей 6 айлык мөөнөттүн ичинде баланын кийинки тагдыры боюнча уже ОПСне үйлөрүнү жана балдарды коргоо бөлүмү уже иштеш керек да. 6 айдын ичинде же бизге соттун чечими менен биротула мамлекеттик каржылоого тургузуш керек, же болбосо үйлөргө же башка эмес менен иштеш керек. Именно Алена боюнча 6 айлык мөөнөт өттү. Кыз бойго жетти. Чоңайып уже 9-класс бүтүрдү. Айла жок. Ата-энеси бар. Алена менен Вероника үйгө баргылары келбегенин, интернат тынч экенин айтышты. Алена 9-классты эң жакшы балар менен аяктап, учурда Бишкек шаарынын педагогикалык колледжине документтерин даярдап жатат. Вероника ооруп жаткандыгына байланыштуу сүйлөтө албадык, бирок атасы ага да кол көтөргөнүн кошумчалады. Там мне нравится. Здесь, когда я приехала, здесь все по-другому было, да. Мне здесь нравилось, и до сих пор нравится, я не хочу отсюда уезжать. Здесь не друзья, здесь семья. Бывало я, но если она вмешивалась, как ее тоже. Я с ней приехала вместе. С ней как родные, мамина сестренка, да? Мамина сестренка, она дочь. Вот, когда она умерла, мы ее к себе взяли. Бабушка, она тоже умерла. Ноокат району боюнча 32.061 балага жөлөк пул чегерилген. Бирок Дементьевтердин үй бүлөсү ар жерде убактылуу жашап жүргөн үчүн буга чейин балдарына жөлөк пул алышкан эмес. Ноокат райондук социалдык өнүгүү башкармалыгынан Дементьевдин балдарына да жөлөк пул бериле турганын, учурда документтерди даярдап жатышканын билдиришти.